Казакстандын провайдерлер интернеттин баасын көтөрүп жибергенине байланыштуу Кыргыз өкмөтү арзан интернет сатып алуу үчүн башка варианттарды карашы керек. Бул туурасында парламенттин 21-сентябрдагы премьер-министр катышкан жыйында Өнүгүү фракциясынын депутаты Алтынбек Жунусулу айтты. Ал өкмөт башчыдан коңшулар бааны көтөрүүсүнүн себебин сурап, маселе качан чечилерине кызыкты. Эске сала кетсек, 10-сентябрдан тарта Казакстандын провайдерлери Кыргызстанга берилүүчү интернет баасын 3 эсеге чейин кымбаттаткан. Интернет 3 эсе кымбаттайт деп атат Казакстан тараптан. Бул эмне себептен болуп атат? Долларбы, кризиспи, же перевозка кымбаттап атабы? Бул кымбаттоонун аркасында эмне турат? Жана бул маселе чечилеби? Ар кандай жол издеп атабыз. Бул маселе чечиш боюнча. Азыр Россиядан киши келет, алар менен жолугабыз, иш болуп атат бул боюнча. Азыр Казакстанга жолугушат. Бирок Казак Телеком билбейбиз дептир, бул маселе боюнча. Бул жерден толук жообун ала элекпиз да, но жакын арада бул маселе буюрса чечилиш керек.